Өтө сонун мүмкүнчүлүктөрдүн мүмкүнчүлүгү чыкты, достор. Балдарыңыздар үчүн окуй турган мектеп, үйгө чейин кара жол. Андан сырткары ала турган болсок, бул жерде эки үй, эки үч жагынан тең көчө кеткен. Андан сырткары мал жан үчүн гигант бизнес, достор. Бир гана бизнес эмес, достор. Ошол жерде 11 баш бодо малы менен, 3 жылкы, 8 ую менен кошо сатууга чыкты, достор. Электричество, суу, мал жан үчүн эмне керек болсо, ошол шарттын баардыгы, жем, чөп, ошондой эле мына сеновал, абдан кенен болгон сарайы менен сатууга чыкты, достор. 22 сотук жер, кызыл китеп, эки жагында тең үйлөр салынган. Андан сырткары баасы 180 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот, достор. Сатылып аткан сарайга баруу үчүн Кара Балта шаары, Мээрим деген дүкөнүнөн эле светофордон сол тарапты көздөй жүрсөңүздөр, 1 мүнөттүк аралыкта жайгашкан. Жанында мына мечиттен сол тарапты көздөй буруласыздар, достор. Сатылып аткан участоктун сырт тарабында турабыз. Үйгө чейин кара жол болгон. Эң негизгиси, достор, ар жагынан да көчө, бул жагынан дагы жана ошондой эле күн чыгыш жагынан дагы көчө. Ушунун аягына чейин эки үй, ошондой эле сарай, мал жан менен кошо сатууга чыкты. Бул жерден, остановкадан бери көздөй ушу пескоблок менен полный тегерек четине курчалган. Анда эмесе азыр толук кандуу көрсөтөлү, достор. Биз азыр жарымына келдик. Абдан узун экен, өзүнчө эле городок сыяктуу ушундай. Бул жерде ортодон ушундай мал чарбачылык кылуу үчүн сарайга, ушу хоздворго кирсек болот. Андан сырткары эми дагы бастык, бул тарапты көздөй. Көчөдөн бул көчөгө чейин келдик, ошол сатылып аткан үйгө карайт. Андан сырткары мал жайытка өтө, мал менен бизнес кылам дегендер үчүн өтө зор жер экен. Бул жагы жайыт. Эми мына сол тараптан көрөбүз, ушул үй, бул жагы ара аягы гаражга чейин карайт, достор. Анда эмесе короого да кирип келдик. Короонун кенендигине баа бериңиздер, өзүнчө эле 2-3 сотук экен. Сол тарапта көчө менен да мыйзам чектер сакталган. Бул жерде 11ге 12 болгон үй баардык шарттары менен. Азыр биз гаражды көрсөтөлү. Мынау токтотуш үчүн чек жеген гараж. Мына үйдөн сырткары маңдай тарабында ушундай өзүнчө летний кухня, кышы жайы деле жашай берет экенсиңер. Баардык шарттар, мебелдер, ысык суу, муздак суу бар, баардык мебелдердин баардыгы калат. Мына, достор, бул жер оң тарабын ала турган болсок, очоккана жана ошондой эле оң тарапта дагы баня, жаңы салынган очоккана бар, суу кирген. Мына, достор, маңдай тарабында ушундай абдан чоң навес. Андан сырткары азыр үйдү көрсөтөлү. Сол тарапта топка жайгашкан. Оң тарапка кире турган болсок, баардык шарттар үйдүн ичинде: душ, автомат машинка. Мына, достор, бул жерге кире турган болсок, чоң бөлмө, бөлмөлөрдү бөлүп туруучу. Сол тарапта бир ата энелер үчүн спальный, жана ошондой эле бул жерде бир детский жайгашкан, стеналар обой. Ошондой эле үчүнчү спальный, отопление толук кирген. Үстүдө кыргыз үчүн конок бөлмөсү абдан кенен болгон, эки терезеден турган, пластиковый терезеси менен. Мына, достор, 50 бодо баш малга ылайыкталган, малдар үчүн өтө өтө жакшынакай шарттар түзүлгөн. Бул жерде сийдиктери кете турчу өзүнчө канализация, ошондой эле бул жерден бокторун алып келе турчу. Бул жерге КамАЗ менен бир үч КамАЗ, төрт КамАЗ батып кетчү, эгер ЗИЛ менен беш КамАЗга чейин батып кетчү. Атайын ылайыкталган, богуна даярдалган, чалса эле келип ушул жерден алып кетет экен, достор. Достор, бул жерде аттарды бастыруу үчүн загон деп коет экен, атайын даярдалган, чөбүнө дагы, ошо басуучу жерине дагы. Мына, достор, жылкы кана экен. Бул жерде жылкылар, келип көрүңүздөр. Сиздер үчүн кара тору болгон. Мына бул жерде улактын таза чек жеген жылкысы дагы калат бул жерде, достор. Бул жер атайын загонго дагы ылайыкталып атыптыр. А эгерде сол тарабына өтө турган болсок, бул жерде, достор, бээ кулуну менен атайын жанагындай кылып, клетка кылып ылайыкталып, кышкыга жасалган учур. Андан сырткары мына башында биз көрсөткөн көчөгө, мына көчөгө чыгып кетчү, өйдө жагы, өйдө көчө, өзүнчө үй, эки жагында тең үйлөр жана ошондой эле мал жан менен гигант бизнес экен. Чынын айтканда, аябагандай мектеп десең мектеп, бала бакча, үйгө чейин кара жол. Андан ар жагын ала турган болсок, талаага да чыгып кетсеңиздер, мал жанды жайытка дагы өтө ылайыктуу. Эмесе өйдөкү башында көрсөткөн көчөнүн жанында жаңы салынган үй экен. Баардык жакшы проект менен салыныптыр. Бул жерде утепление берип, ички отделкасын берип, суу буу баардыгы кирген, достор. Кирип гана калганын бүтүрүп жашаганга ылайыктуу. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар 552 33 15 32 номерлерине. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, достор, мал менен бизнес кылып жүргөн достор менен, байкелер менен, агалар менен бөлүшүп кетиңиздер. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.